Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар Ютуб каналынын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 9-ноябрь 2022-жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз, кечки курс валют. Анда эмесе кеттик. Монистрим акча алмаштыруу жай: доллар 83,50, евро 85 сом, рубль 1359. Партнерду көрөбүз: доллар 83,50, евро 84 сом 70 тыйын, рубль 1359. Рубль өсүүдө, туугандар. Оор келбесе, лайк басып коюңуздар, башка бир туугандар көрүп. Насип бир: доллар 83,50, евро жок, рубль 1 сом 35 тыйын. Күр: доллар 83,50, евро 85, рубль 1359. Бай Түшүм банкта курс: доллар 83,50, евро 83 сом 80 тыйын, рубль 1351. Бай Түшүм СЛТД: доллар 83,50, евро 84 сом 80 тыйын, рубль 1333, сатуу 1363. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду. Эгер каналда жаңы болуп жатсаңыз, кызыл подписаться кнопкасын басып, лайк басып койгонду унутпаңыздар. Ой пикирлерди комментарийге сөзсүз калтырып кетиңиздер.